Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандес, балбандар. Биз бүгүн Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагында турабыз. Кыргыз Ата айылдык аймагынын Көтөрмө айылында турабыз. Көтөрмөдөн ак жол чабандес жакшы аттарды, өспүрүм тайлар чыгарып жүрөт. Мына, капкара аттын, өспүрүмдүн данаги чыгат экен бүгүнкү чыгарылышта. Бизден алыстабай туруңуздар, кандай өспүрүм болду, мына, маалыматына чогуу күбө болобуз. Ак Жол буюрса маалыматты берет, бизден алыстабаңыздар. Ак Жол, ассалому алейкум! Алейкум ассалам, келиң, Расул ака. Кандайсыз, ака? Саламат. Жакшысызбы? Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Жакшы, ака, келдиңизби? Келдик. Өспүрүмдү сатууга койдуң. Ака, өспүрүмдү, кудай кааласа, сатууга койдук. Өспүрүм алиги бекитип отургандарын. Бекитип отургандарданбы? Пандыктагылардан чыкты. Мынакей, кара беш кашка экен. Мына, төрт туяк ак, кашкасы дагы өзүнө жарашкан. Ак Жолдун бекиткен өспүрүмдөрүнөн чыгат экен. Ак Жол, эми өспүрүмдү токтот, сынны берип тур. Беш кашка экен жаныбар. Эми бул өспүрүмдүн маалыматыны берчи, өспүрүм деп калдың. Ака, Жашынан баштай берели. Бунун маалыматы, бул өзү эме, слазка. Слазкабы? Документи жок. Башында эле мына айтып коеюн. Документи жок. Энеси дагы слазка, атасы дагы слазка аттан туулган тай. Келгенби? Келген. Бул энчи деп алып келген. Анан ичте сатыш керек болуп калып чыгарды. Акча керек. Жашы полторашка, ака. Полторашкабы? Полторашка. Бою канча чыгат эми бул слазканын? Кличка койгонсуңбу буга? Ака, кличка койбодум, мына өзү эле беш кашка. Беш Кудай кашка. берген кличкасы бар, мынакей, чырайлуу беш кашка. Ден соолугуна, жеп ичишине жооп бересиң. Ден соолугуна, жеп ичишине жооп, ака. Мына, кичине буруп турсаң эми, мына, ушундай эле токтотуп тур. Бул тырмактары да өсүп, Ака, бул- полторашка дедің, э, кунан чыкма. Полторашка. Бул ушу камалып эле турду, ака, буну эч неме кылбаган. Эми мына, айтылышы боюнча кунан деп коер, бирок ай боюнча жете элек, менин түшүнүгүм Айы боюнча. боюнча 2 жашка жете элек. Негизи Европада баягындай кичине кеч кечирээк туулат. деп коет го, ошонусуна караганда. Ошондой. Бою канча чыгат эми? Ака, бою ушу 60ка жакын, бир 57, 58 чыгат, ака. 60ка таталап калат. Ооба. Аркаларын, алдыларын азуу, а? Азоо, азоо, минили элек. Минили элек. Азоо. Узундугунда мына, каш кабагыны көрүңүздөр. Ден соолугуна, жеп ичишине жооп бересиң. Ака, ден соолугу мына тайдын баары, ака, бул карасаңыз. Битти караң. Өтө чырайлуу. Өткөнкү Адидас чыгардык калык от. Слазка. Слазка. Ошолордун немелеринен да. Ошол келген жерден келген эле бул дагычы. Европадан. Европадан. Мынакей, туугандар, бизден алыстабаңыздар, туугандар, көрүп турасыздар. Слазка сүйүүчүлөргө, слазка издегендерге, мына, жаш өспүрүм издеп бат кылам дегендерге, энчи кылам дегендерге, мына, Ак Жолдон чыгып атат, маалыматты берди. Ака, мына калла кабактарын тартып коюң. Колго жоош болот экен, а, булар, а, мындай кармап неткени. Бул Сени ачтырбайт, ачтырабы, ачтырбайбы? Мынакей тиш, ака. Ушундай ачып койсоң кайра. Жакшы көрүнбөй калды. А, болду, болду. 157, 58 чыгат дедиңби? Ооба. Ака, кудай кааласа, бою ошондой чыгат. 60ка жакын чыгат да. Кимге буйруп, насип кылса, кличка коюп алат. Кимге буйруп, насип кылса, кудай кааласа, кличканы коюп алат. Бул. А, Беш кашка мына. Беш кашка, чырайлуу, өтө чырайлуу нерсе, ака. Жеп ичкени териде турат. Жеп Сен самый главный жеген ичкенине, ден соолугуна жооп бересиң. Ооба, ден соолугуна, жеп ичишине жооп берем, ака. Эми баасына токтолойлу, баасын канча коесуң? Баасын дагы жакын коем. Өзү келгенде өзү жакшы пулга келген. Азыр баасын жакшы пулга айтам. Айт, баасын угайлычы. Баасын 3300 доллар, ака. 3300 доллар. Ооба. Кеми болот. Кем болот. Номерлериңи айтып өткүн эми. Номер 500 менен. 500 менен. +996 500 менен. 33 33 00 00 91. 91 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар, туугандар.